Ибраим кызы Мунара балаты майрамына 3 баласын алып келген. Мунаранын жолдошу Ушпримтранс ишканасында айдоочу болуп эмгектенет. Жыл аякта ишкананын балдарга арнап уюштурган балаты майрамы бөбөктөр үчүн чыныгы жаңы жылдык белек болгондугун ата-энелер айтып сүйүнүшөт. Жогорку деңгээлде даярданыштыр. Ушприм компаниясынын жалпы жамаатына, директор менен рахмат айтабыз. Аябай сонун балдарыбызга маанайлык майрамдык маанай тартуулап ушинтип унутпай бөбөктөрдү сүйүнткөн үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Белектерибизди алдык. Жаңы жылга карата сонун балдарыбызга белектерди беришти. Жумоктогу каармандар, керемет дүйнөдөгү Алиса, түлкүдөн жоруктары. Мунун баары балдар үчүн. Шаңдуу жумок каармандарынын ыр бийлерин улай сахнага Аяз ата, Аяз кыз кирип келип майрамдык балаты шаңы күчөдү. Аяз атанын белектерин алуу үчүн балдар жаттап келген ырларын ырдап беришти. Жаңы жылды утурлай балаты майрамы Ош шаарындагы бардык мекеме ишканаларда өтүп жаткан кези. Алардын бири Ушприм холдинг балдарга арнап уюштурган балаты майрамы. Майрамда жалпы 200 ашуун балага кызыктуу оюн зоок программалар уюштурулду. Ушприм холдинг уюштурган майрамдык балатыга келген ата-энелер балдардын көңүлдүү эс алуусуна салым кошкон ишкананын жетекчилигине ыраазычылыктарын билдиришти. Ёлканы аябай жакшы өткөзүптүр. Былтыркыдан дагы быйыл аябай жакшы. Жылда келебиз. Жыл бою неберелерим күтөт ушу Ушпримдин эме ёлкасын. Ушу күтүп келдик, жакшы өтүп атат. Маанайыбыз аябай жакшы. Балдардын маанайлары жакшы, өтө жакшы, жогорку деңгээлде даярдык болуптур. Жакшы деңгээлде өтүп атат. Жогорку жетекчилер ушул уюштургандарга жалпы эле чоң ыраазычылык билдиребиз ушу ишканадагы жумушчулардын атынан. Жана ошондой эле ушул баардык элдерди жаңы жыл менен, келаткан жаңы жыл менен куттуктайбыз. Балатыга Ош шаарындагы балдардын чыгармачылык борборунан ыр бийге шыктуу балдар, мугалимдер тартылган. Майрам өтө жакшы жогорку деңгээлде өттү. Балдардын баардыгын кубанычка бөлөдүк. Аяз атанын белектерин алышты. Мен ушул Ушприм ишканасынын жетекчилигине, кызматкерлерине, жумушчуларынын үй бүлөлөрүнө, балдарына кирип келе жаткан мына бул чычкан жылында ар биринин үйүндө баягы чычкан бул данды жакшы көрөт эмеспи? Ошон үчүн ар биринин үй бүлөсүнө кампасы толо дан болсун. Майрамдык балатынын соңунда балдарга белектер берилип, куттуктоо ырлары жаңырды. Мындай майрамдык иш-чараны Ушприм холдинг компаниясы жыл сайын уюштуруп келет. Компания өкүлдөрү жыл тогошоор алдында ар бир үй бүлөгө тынчтык, бакубат турмуш каалоо менен бирге компаниянын өнөгүүсүнө салым кошкон бардык жумушчуларды майрамы менен куттуктады. Махбурат Алибаева, Надыр Боронбаев, Ушприм жаңылыктары.